Жергиликтүү кеңештин депутаттары кантип шайланат? Кыргызстанда административдик аймактык реформа жүргүзүлдү. Ошого байланыштуу 2024-жылдын 17-ноябрында жаңы 5 жылдык мөөнөткө жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо өткөрүлөт. Шаардык кеңештер. Шаардык кеңештерге депутаттарды шайлоо пропорционалдык система боюнча өтөт. Бул сиз талапкерлердин тизмесин көрсөткөн партияга добуш бересиз дегенди билдирет. Партия жергиликтүү кеңешке канча мандат болсо, ошончо талапкер көрсөтө алат. Талапкерлердин тизмесин аныктоодо ар бир партия төмөнкүдөй квоталарды сактоого тийиш: бир жыныстагы талапкерлер 70%дан ашпашы керек. Мында аялдар менен эркектердин тизмедеги кезектин айырмасы эки позициядан ашпоого тийиш. Жок дегенде бир талапкер ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адам болушу керек. Добуш берүүгө катышкан шайлоочулардын 5% жана андан көп добушун алган партиялар шаардык кеңештерге депутаттык мандат алышат. Айылдык кеңештер. Айылдык кеңештерге депутаттарды шайлоо мажоритардык система боюнча өткөрүлөт. Добуштардын көпчүлүгүн алган талапкерлер шайланды деп эсептелет. Ошол эле учурда ар бир райондо 30% мандат аялдарга бөлүнгөн. Айылдык кеңештерге шайлоого өзүн өзү көрсөткөндөр да, партиядан талапкерлер да катышат. Жергиликтүү кеңештин депутаты ким боло алат? 21 жашка толгон, тиешелүү шаар же айыл аймагында каттоодо турган жана жалпы ортодон кем эмес билими бар Кыргызстандын жараны депутат боло алат. Ким добуш бере алат? Жергиликтүү кеңештерге шайлоодо 18 жаштан ашкан, биометрикалык каттоодон өткөн жана добуш берүү күнүнө 60 күндөн кем эмес калган мөөнөттө паспортундагы каттоо белгиси боюнча жергиликтүү жамааттын мүчөсү болуп саналган Кыргызстандын жарандары добуш бере алат. Катталган жери боюнча добуш бере албагандар үчүн аралыктагы шайлоо участкасында добуш берүү мүмкүнчүлүгү бар. Ал үчүн сиз арызды аралыктагы шайлоо участкасына же Түндүк порталындагы шайлоочунун электрондук кабинети аркылуу тапшырсаңыз болот. Аралыктан добуш берүү боюнча маалыматты 1255 телефону аркылуу алса болот. Жергиликтүү кеңештердин депутаттыгына талапкерлер тууралуу кененирээк маалыматты өзүңүздүн шайлоо участкаңыздан ала аласыз. Татыктууларды тандоо менен өнүгүүнү тандайбыз.